32 жаштагы кардиохирург Абай Турдубаев жүрөк хирургиясы жана орган алмаштыруу илимизилдөө институтунда рентген хирургия жана курч коронардык синдром бөлүмүнүн башчысы болуп эмгектенет. Ал 3 жыл мурда Москвада ординатураны аяктагандан кийин эле ушул жага орношкон. Россиядагы оорукананын жетекчилиги көп айлык убада кылып, ал жакта калуу сунушун киргизгенине карабай, Кыргызстанга келе бергенин айтат. Бөлүм башчы болуп алган айлыгы 10-12 миң сом экен. Ага карабай, күн сайын стационардык аритмологиялык аппарат менен бейтаптын бутундагы кан тамыр аркылуу жүрөккө оор операцияларды жасап, ондогон адамдарга кеп кеңешин берип турат. Когда эта цель на палец и на это место будете делать? Жаш дарыгер алган маянасы азык-түлүк кымбаттаган шартта көп нерсеге жетпей калаарын айтат. Бирок ал жеке ишкерлик менен дагы алектенип, андан тапкан каражатка үй бүлөсүнүн кем карчын жаап келет экен. Айтымында ага окшоп, аз айлык алган кээбир кесиптештери Кыргызстандагы ишин таштап башка жака кетүүгө аргасыз болушкан. Муктаж болгон врачтар албетте жеке клиникага кетет. Ата-энеси жардам берсе же өзүнүн жеке иши жок болсо, албетте туура айтасыз. Анда эгер мен дагы ошондой, эгер бир гана ошол зарплаттан тапкан акчам болсо эле 10 миң сом болсо, албетте мен деле жеке клиникага кетмекмин. Ошол Россияда, Европада, Америкада болгон чет өлкөдөгү коллегаларыбыздын зарплаттары болбоду дегенде 2-5 миң доллардан төмөн кетет. Стажына карата, опытына карата, кылган операцияларына карата, операциянын санына карата. Кыргызстанда биз операциянын санына түнү келип ошол инфаркттан куткардыкпы, анысына карабай бирдей эле оклад зарплата алабыз негизи. Албетте бул зарплата кылган жумушка татыктуу эмес, анткени эгер ошол 10 миң, 12 миңди санай турган болсок, айына мисалы 30-50 операция жасаган болсок, бир адамдын жашоосу мындай толугу менен алганда 2 миң сомго баланып калат да. Анын ичинде ошол кетүүчү шприц, расходный материал дагы кирип кетет. Ошондуктан бул эчтекеге жетпеген акча болуп эсептелет. Абай Турдубаев жетектеген бөлүмдө 11 медициналык кызматкер иштейт. Алардын айлык маянасы 8-10 миң сомдун тегерегинде. Ал эми бөлүмдү жууп тазалагандардын эмгек акысы 5 миң сом. Бири вот так над собой физраствором сделай, да. Дарыгерликке 6 жыл окуп, 3 жыл ординатурадан өткөн жаш адистер колуна 4070 сом алат. 5 жыл иштегенден кийин категориясына, тажрыйбасына жараша акча кошулат. Өткөн жылы саламаттык сактоо тармагында иштегендердин орточо айлык маянасы 10733 сомду түзгөн. Андан бир аз көбүрөөк алган 65 жаштагы Абдыкапар Абдымамбетов Чүй областынын Кемин райондук үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда хирург болуп эмгектенет. Ал өкмөттөн дарыгерлердин айлыгын көтөрүүнү талап кылган ак халатчандардын бири. Айтымында 42 жыл тажрыйбасы, 1,5 ставкасы менен 12 миң сом алат. Иштегенден бери эле айлыктарыңарды көбөйтөбүз, көбөйтөбүз деп келатат. Бирок ушундай достойный айлыкты медициналык кызматкерлер ала элек эч качан. Жогорку категориядагы врач болсо, ошондо 9 миң сом айлык алат. Бир ставкадагы врачтар. Сиздин айлыгыңыз? Менин айлыгым ошондо 9 миң сом айлык бир ставкада. Анан айыл жерлеринде көп врачтар жетишпеген үчүн, жарым ставка иштеген үчүн бир 12 миңдин тегерегинде. Бүгүн саламаттыкты сактоо кызматкерлеринин кесиптик бирлиги өкмөттүн саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрүн чакырып, медициналык кызматкерлердин маянасы тууралуу сүйлөшүштү. Анда ак халатчандар медиктердин эмгек акысын өлкөдөгү орточо айлыкка теңеп берүүнү талап кылышты. 27 сентября 2018 года орточо айлык өткөн жылы 17956 сомду түзгөн. Ал эми дарыгерлердин айлыгы андан 2 эсе аз дешет адистер. Социалдык жилье каралбаса, же жанакы госипотекасы туруктуу болуп тигил иштеп, же ошол алган айлыгы менен ошол госипотекасын жаап бере албаса, анан кийин кантип булар багыштар оокат кылышат? Ошол үчүн аймактарга барышпайт биздин медициналык жаштарыбыз. Ошол медициналык кызматкерлердин 85-чи статьясынын негизинде 17000 сом азыр быйылкы орто эсеп менен өлкөбүз боюнча орто эсеп айлыгы 17000 болуп атат. Ошонун тегерегинен көтөрүп бергиле деп ошого сунуштап атабыз. Кыргызстан боюнча медицина тармагында иштегендердин жалпы саны 73000 жакын. Анын 13761 дарыгерлер. Орточо мед кызматкерлердин саны 33650. Алардын айлык маянасын көтөрүүнү өтүнүп, саламаттыкты сактоо министрлиги өткөн жылдын декабрында финансы министрлигине кат жөнөтүшкөн. Анда ак халатчандардын эмгек акысын 100 жана 50% көтөрүү боюнча сунушу берилген. Ну, андай биз официалдуу жооп ала элекпиз. Биз ошо ойлоп атабыз, ошо өзүнүн ошо киреше булактарын караштырып жатат го депчи.
Жыл сайын дарыгерлердин айлык маянасын жогорулатуу боюнча маселе көтөрүлүп келет. 2 жыл мурда жогорку кеңеште ошол убактагы финансы министри Бактыгүл Жээнбаева 2020 жылга 700 миллион сомду каралып жатканын билдирген эле. Эскерте кетсек, ар жыл саламаттык сактоо тармагына 20 миллиард сомдун тегерегинде каражат бөлүнөт. Анын 65% айлык маянага кетет экен. Эгерде айлык акысы көтөрүлсө, кошумча 2,5 миллиард сом керектелет. Ал арада шаршемби күнү президент Садыр Жапаров Москва болгон иш сапарында мекендештер менен жолугушуп жатып, дарыгер лердин айлыгы көтөрүлөрүн белгилеп өттү. Рахат Жаныбек, Вадяс Сакимбаев, НТС.